Двух разделов причем. Вижу, да? У меня это как бы сейчас флаг. На него газ наводятся, ребята. Эти бои. Ну, все, я, каждый из них может принести золотой медаль. Вот такая сейчас у нас команда. Любой может, я не сомневаюсь даже. Они настолько, сегодня они уже опыт имеют, и жизненный опыт, и желание, и горят, и голодные на победу. Вы лицо нашего государства. Так что характерный кусочек керек, барвелеч. Биринчи раундтан иштеш керек. Мощный уже, да, бүтүн өнгөн техника, тактикалар кусочек керек, да. Барганнан кийин. Негизгиси баягы адамда дух болуш керек. Характер кусочек керек, ал жерде барганнан кийинчи. Биздин Кыргызстанда тарыхында бар да, кикбоксинг дегенде Кыргызстан дегенде баары убагында чочуп жүргөн. Мына анча канча мына Бирбек эми ошону кайтып ордуна коюшубуз керек да. Мына азыр Саша айтканда бир эмес көп алтын медаль күтөбүз. Силерди даяр деп айтып атат. Ылайым ошондой эле болсун. Бир эмес эки үчө төртө беше он чакты менен келгиле баарыңар алтын болсо бизге деле жакшы. Биринчи өзүңөрдүн авторитетиңерчи. Авторитет, өзүңөрдүн имидж, өзүңөрдүн ошол атап даңкыңа бул кийинселер кичтеп. Экинчиден бул ата энелердин сыймы, анан элдин сыймы. Анан агайлардын алдында уят болуп ошол. Ар бириңердин ошол рингдеги көрсөткөн биздин Кыргызстан школасы бар, туурабы? Биздин өзүбүздүн койгон дүйнөгө койгон кикбоксинг Кыргызстандын имиджи бар. Биздин ошол Кыргызстандын школасын жоготпостон, даңкты көтөрүп, желектерүүлөрдү келиш керек тилектешмин. Мамлекет дагы көңүл буруп атат, президентибиз көңүл буруп атат десеңиздер, эң мыкты жооп деңгээлде тосуп алабыз, уюштурабыз деп ойлойм. Ишеним артабыз, Алексей Александрович, сиз дүйнө чемпиондор чыгаргансыз, буларды деле чыгарып бересиз деп ишенем. Кудай колдосун, ак жол силерге. Можно прийти, пожалуйста. Вот мы, как мы было, чтобы от нас далеко не отличался. Вот. Да, хочешь, хотя бы галпы летать. Ертень на вас просто. Сергей Чомрахмат, Булдилева Сагомер. О! Артем, я же говорю, да, один раз, кому не подаешь, красивую форму, например, да, но чуть меньше размердилось, он гоняет весом.